Мынакей урматтуу элчилер, кайрадан студиябызга келип отурган чагыбыз. Ал эми биз азыр студиябызда эмне жаатын жана спорт жаатына келип койгонбуз. Ага чейин ушул маданият искусство жаатына келип койгонбуз. Эми сулуулук дүйнөнү саптайт деп койду, дал ушул жаатына келип коебуз. Ооба, бул дагы болсо ден соолукка түзмө-түз байланышы бар, тиешеси бар. Андыктан баарыңыздарга ден соолукка алып, аны менен катар кутмандаңыздар менен деп кетмекчибиз. Эскерте кетсек, назарыңыздарда таңкы студиясы, таңкы канал берүүсү, биздин көрсөтүүбүздүн алкагында бүгүн чынында эле кесиптешим белгилей кеткендей андан кызыктуу маанилүү темалар козголуп жатат. Ал эми кезектеги темадагы бул ар бир жаранга, бир гана айымдарга эмес, же мырзаларга эмес, ар бир жаранга түзмө-түз тиешеси болот деген ишенечтемин. Жана ошол эле учурда дагы бир ирээт баягы эскерте кетүүчү жагдай сөзсүз түрдө учурда кырдаалга байланыштуу сөзсүз түрдө сыртка чыгып бара жатканда санитардык эрежелерди сактап бет каптаганды унутпаңыздар. Бул өзүңүздү жана жакын адамдарыңыздардын ден соолугуна кам көрүү болуп саналат. Ал эми көптөгөн элдин ден соолугуна кам көрүп, сулуулугуна кам көрүп, жашоосуна кандайдыр бир мотивацияны тартып алып келген мыкты сулуулук тартуулоочу жайлардын бири бул Сагынбаева клиникасы десек дагы жаңылышпайбыз. Андыктан дал ошол жогоруда аталган сулуулук борборунун негиздөөчүсү, жетекчиси Айнура Сагынбаева келип турган. Учур саламатсызбы? Саламатсызбы, кутмандуу таңыңыз менен. Анан эң ирээт, эң алгач мен сизге бир ушунчалык бир баа берип келгим кетип жатат да, ошол көрүүчүлөргө негизи кыргыз эли көрүп, өзү кармап, жыттап көрмөйүнчө ишенбейт. Ал эми сиз ошол нерсени өз мойнуңузга жоопкерчиликти алдыңыз дагы сулуу болуштун мындай дагы жолу бар деп бир чоң бир ишке бардыңыз. Ушул жаатын айта кетсеңиз, мынакей азыр баягы көп учурда пандемиянын көп баягы көп иштерге барбаш керек, же болбосо үпчак алына жатпаш керек деген сыяктуу түшүнүктөр бар эмеспи? А сиз жок тобокелдикке бардыңыз. Рахмат Динар, чын эле бул мен үчүн аябай бир маанилүү кадам болду. Бул жерде мен аябай көп ар кандай эмоция алдым да, бул нерсе жасалгандан кийин аябай ойлондум. Мен чындап эле жасатсам эч кимге айтпай, этпей эле акырын эле жасап койлу, мен табигый сулуумун деп деле чыксам болмокту, туурабы? Эч кимге эчтеке дебей эле. Биз демекпиз, биз демекпиз чындыгында табигый эле сулуу деп. Биздин жылдыздар жада калса бетин оозуна филлер куюдурганды айтпайт, мен табигыймын депчи. Мен деле ошондой кылсам болмок, бирок мен биринчиден чындыкты жакшы көрөм, кандай болсо да чындык тура. Адам картайганы бул чындык. Адам идеалдуу эмес экен, бул чындык. Катуу бирок чындык. Ооба, катуу бул чындык. Ошол чындыкты кабыл алып, туура кабыл алып, оңдоо жолдорду табышыбыз керек. А биз кандай ошол бизде болгон комплекстердин баары кийин биздин тагдырыбызды, биздин турмушубузду бузуп атат. Өзүнө ишеними жок болуп калат адам, же жумуш таба албай калат, же жеке турмушунан бир нерсеси бузулуп, турмуштары бузулат. Азыр канча ажырашкандар, канча үй бүлө бузулгандар, канча. Анан аялдын укугун дайыма мен коргойм. Аялды дайыма көтөргөнгө аракет кылам. Аялды өзүн өзүн түшүнүүгө жардам берем. Бул кадамым мен ошо аялдын бир комплекстерин алып салуу. Кыргыз айымдын мындай толтура жабышылган керексиз бир стереотиптерин алып салуу, туурабы? Ох, бул абдан оор. Ооба, ооба, мен мындайча келгенде элдин алдына туруп бүт баарын чечтим да алдым. Ооба, канча негатив болду, позитив болду, ар кандай комментарий, талкуу болду. Бирок баары бир нече болсо дагы адамдын оюн өзгөрттүм да. Бул жерде жөн эле пластика эмес, жөн эле жанагындай олжоктук эмес, бул жерде бир чоң идеология, бул чоң бир багыт болду да. Чынында эле, анан дагы ошол каршы болбосоңуз белгилей кетким келип жатат. Ошол соц тармактарга дагы билдирүү жасадыңыз. Ушул албетте сулуулук болууну же болбосо калыбына келтирүүнүн көп ыкмалар жолдору бар дедиңиз. Аны көп убакыт талап кылат, ушундай өжөрлүктүү жана чынында эле эң алгач убакытты талап кылат. Ал эми азыркы кезде эң баалуу жана кубулуш кайталып келбеген нерсе бул убакыт экенин баарыбыз билип атабыз. Анан ушул учурда убакытты, эмгекти талап кылат дедиңиз. Бирок дагы бир жолдордун бири тез жана оңой жолунун бири дал ушул пластикалык хирургия деп дагы ушуну дагы ачык айтып чыктыңыз да. Ушул жерин укканда дагы мен кадимкидей билесизби, эгерде буга чейин сыртынан үйрөнүп көрсөм, муну уккандан кийин мен кадимкидей дагы а чын эле да деген сыяктуу ой пайда болду.
Менде ойлор көбүн деле пайдаласа керек. Айнур Жекумустарга кесиптеш, мен куна жаштыктын эликсирин мен таап берем. Негизи айымдарга жылуу сөз сүйлөп турсак эле жашарып турат. Эң башкысы эле ушул маанай эле көтөрүп жакшы сөз сүйлөп турсак эле болот. Анан эч кандай хирургия туурасында да кеп кылбайт болчубуз негизи мырзалар. Андыктан негизи эле ушул азыр коптонуу жаатына анан биз комментарий жаатында жаза беребиз. Ооба. Мырзаларга, айымдарга карабай эле, ким кандай ушак чагына азыр кыйын кеттик, биз батырбыз. Айнур эсимдеги айтып атасыз, биз дагы байкап калдык, окуп калдык. Бая сиз башында айтканда оо жоктуктун нерсеси же бул бая акча каражатын жетиштүүгү же болбосо бир бар акчасы болсо эле жасай берет бекен деген да нерселерди ар кандай түрлөр жазып чыктык. Анан бул жаатына мындай суроо бергим келип турат. Негизи эле айымдар бул кадамга негизи бизде Кыргызстанда көп эле барабы деген суроо. Көптөр эле ушундай коомчулукта айтып коебуз дагы, бирок өзү жашыруун түрдө. Пластикалык хирургия, косметология, эстетикалык медицина, мода кайсы жерде өнүгөт? Же прогресс бар жерде, мисалы, бул идеал. Инстаграм, соцтармакта бүт бар бизге идеалдуу айымды көрсөтүп атат, э? Идеалдуу айым, бели мындай болуш керек, көзү мындай болуш керек, чачы мындай болуш керек деп. Же прогресс бар жерде, бул көбүнчө Европа тармагында, э? Өнүккөн өлкөлөр. Же мырзалар айымдарда комплекс жараткан жерде. Тилекке каршы биз ошо экинчи категорияга киребиз. Биздин мырзалар айымдарда толтура комплекстер жаратат. Менин оюмча бизде мисалы ошол тармак көп өнүкмө эмес да. Анткени бизде көбүн адамдын каражаты жетпейт, деңгээли өсө элек ага чейин. Бирок мырзалар түрткү берип атат да бизгечи. Анткени ар бир айым өзү менен күрөшүүгө мажбур болот. Мажбур болот. Ооба. Айла жоктон өзү менен күрөшүүгө, өзүнө бир нерсени аныктап, өзүнө эмне жок мен мындаймын дегенге мажбур болот. Бул жаман гана пластикалык хирургия, бул ошол эле кирпик, ошол эле чач, ошол эле жаркылдаган ачык түстөгү кийимдер биз жакшы көрөбүз, э, Азия улутунда деп айтабыз. Анткени биздин менталитеттен улам келип ушундай нерсе талаптар пайда болот. Ошон үчүн мырзалар башка бирөөнүн күнөөлөрүнүн астындачы өзүңөр жөнүндө аябай жакшы ойлонуп көрүш керек. Негизи унчукпай эле койсок жакшы болот мырзалар. Көп жерден мырзалар унчукпай эле койш керек. Анан Расулуллар суктанып эле жүрө бериш керек болду. Ошо да, ошо да. Ошону жакшы көп адам билбей атпайбы. Ошо азаттан силерге суктанып эле отурганым жакшы негизичи. Мырзам бар ушундай болсо. Ооба, жакшы болот да сонун. Анан мынакей жогоруда буга чейинки биздин көрсөтүүлөрүбүздө да сиз белгилеп кеттиңиз эле. Эмнегедир мырзалар жогоруда дагы деле болсо бул жерде феминизм эмес, бул жерде баягы жана эле ачык айкын баягы адилеттүүлүктү талап кылуу негизинде эле гана сөз болуп жатат. Анан бир гана айымдар эмес, сулуулук жаатын же болбосо келбетин баягы өздөштүрүүгө же оңдоого түздөөгө мырзалар да көп келет деп айткансыз. Ооба, келет. Бул жагына да баса белгилей кетсеңиз, тең салмактуу болуп. Азат да билип алсын дейт. Мырзалар көбүнчө ден соолугун жакшыртууга келет, э? Мисалы чач түшкөндө же бир таптакыр өт өсүп кеткенде, бородавка болгондо же мурду кыйшайып сынганда ошол тарапта келет. Же болбосо биз айткандай прогрессивдүү мырзалар, э? Бизнесмендер көп, эл алдында жүргөн мырзалар көп, банкирлер, тибу алар, ооба, алар көп чыгышат. Сыртка көп чыгышат, өздөрүн дайыма мындай тура жашынакай алып жүрүш керек, үлгү болуш керек. Ошондой мырзалар келет. Же болбосо ден соолугуна байланыштуу жана агыш кабары, көздөр түшүп калган, ай кызым, ай көзүм көрбөй атат, мына гезитти окуй албай атам, сотканы чукуй албай атам, фейсбукка кире албай атам дегендер келип ошо сулуулук эмес ден соолук үчүн келишет. Ошондойлор көп келет. Ар бир келген адамды мен мисалы мындай осуждать эткенге тен андан алысмын да. Анткени ар бир адамдын өзүнүн бир себеби бар келген, э, ички комплексолоо, ден соолукка болгон бир комплексолоо, бирок өзүнүн себеби бар үчүн келип атат. Чынында эле мен дагы көп угуп калдым, мырзалардын көп кайрылууларынын бирлери бул дагы ушул экинчи ээкти алдыруу, э? Ооба, кадимкидей эле экинчи ээкти алдырып эле көп эле ошентип жүрүшөт экен. Анан дагы сиз айтмакчы, табигый өзүм ушундай сулуумун деген сөздөрдү колдонушат экен. Кесиптешим толуп кетүү, экинчи ээк жөнүндө кеп кылганда эле мени карап калат. Мени модель катары кабыл алсаңыздар болот, азыр чыныгы тирүү катары модель сөзсүз түрдө айтып азыр сонун кеңештерди айтат. Мени бар ролду айтып берсеңиздер болот. Маселе кетти кесиптешимдин суроосуна. Негизи эле жок азат
Бізде негізі кореялық клиникада пластикалық хирургия клиникасы сөз психология бар, психологтар бар. Анткенде ем адам жөні-жөніле келбейді, адам өзіменен өзі күрешіп келеді. Ички комплекстерінен ола күрешіп келеді. Анан егерде ұшоу ички комплекстер өте чон болса, албетте біз қаншалық сұлылавайлы, ал өзін ешқачан жақпайды. Бар ере? Бар ере жақпайды. Ола, біз аны даяр емес деп қойылыста, бізді өз терминіміз бар, бұл даяр емес екен депче. Анан ұшыншын ау адамға көріп психолог керек. Гель ұшырда аларды албайды қойылыс пластикалық операция. Ем азыр біздің клиника психологты отырыс болса, қанан кері психологы төліп, шыққылады сен әрекін кірбейді, қалысанын емес жетелік. Кореяда болса бұл сөз-сөз көрініш, сөз-сөз психологы керіш керек, сен саға керек бі пластикалық операция. Сен башқа мәселен чечалбай келдің бі клиникаға деп, ошол көйгөйді чечіп тұрып, анан барады пластикаға. Ошол үшін аларда жал оба дейін болу бойды, жаңында үзі чуыра сот тошу бойды. Бізді осы ошол себептен ақча асы, үнімдөшет, пластикалық әмелерге көрік басым жасалады. Бізге азыр шоу көрікшіз жазған екен, басы жөнді қызығып жатады, бірок қайсыл тармаққа конкретті тешесі бар екен айтқан жоқ, бірақ ұшыл пластикалық хирургияның басы қандай дейді. Алсақ, сіздердің клиниканыңыздар қайсыл қызматты атқарады, қайсыл пластикалық жақтан қызматты басымдылықты жазады? Біздің клиника Қырғызстанда ең кеңірі қызмат берген, ұшы пластикалық хирургиядан қызмат берген клиника десем жаңылбайым. Анкен бізде ар бір бағыт бойынша, пластикалық хирургияның бағыттары болып та, ар бір бағыт бойынша өзінші адис бар. Бет бойынша өзінші, мұрын бойынша өзінші, гинекология бойынша өзінші адистер бір емес, өзінші бір бөлім бар. Анан бүт бар жазалады, болған ғана гнатия бар жазалады, но сөйікті тіліп, сөйікмен іште қылмайды. Жағықты бар, түсті жолды. Жазалбайды, сөйікмен іштелбейді. Қалған бар жазалады, ауым дағы кейінге әмеде от. Анан балары туралы, мисал, менің бұл операциям бізде 250 мінден тегерек. 250, 300 мінден. Жалпы комплексті, е? Ола, комплексті. Орусияда бұл операция 700 мін, 800 мінден тегерек. Америка, Европада бұл 100 мін доллардың тегерек операция. Айырмасы бар ба? Бар. Ошонда өлі операция, албетте. Бағын ұққан әл адам салмақ ташты еді көй. Әм Қырғызстанға жеткілікті ба, ұшын үшін мен қақша өлі жеттам, 10 жылдан бері қақша өлі жеттам, ақша жоқ өлі жоқ бюджетті де отады Қырғызстан. Медициналық туризмді өніктірелі. Біздің клиника, менің клиниканыман ұшы 10 жылда 17 хирург шығардым. Азыр шардағы клиниканы барында оқу жат. Оқа өлі кетті өршет, оқа өлі кетіне білсе кетті өршет, башқа клиника бар, гелгі өріктілің десілі. Ошын өніктірсек, мен дағылы мақылымы, дағылы шығарып берем, дағылы көпті шығарып береміз. Ученик деп, қанша кеші келіп, арзанырақ жасатып, бірі қолдорын айыва жақшы емет алып, анан пластикалық хирургия өсті, 10 жылда айыва өнікті. Қазақстанға қаранда біздікілер айыва күчті хирургтар. Анан, мысал, бір еле турист келсе, қанша ақша шытап кетеді. Ошо өле барып дейді, Қырғызстан толырын көріп келеді, жергілікті тұрғындарға қанша ақша шытайды, тамағашын сату алады, қызматын қолданады, клиникаларға барады. Біз жалғанда біздің клиника емес, бүт клиникаларды рекламалайлы. Ошо Қырғызстанды ел аларық бренд қылайлы, анткені бізді арзан.
билбейм эмнеге суусу жакшыбы биздин жеген тамагыбыз жакшы кыргыздын хирургдары баары бир өзгөчө жазат. Баары бир кыргызбыз да. Бизде суулукту башкачарак көрөбүз болуш керек деп. А, көз карашыбыз башкача. Ошо бир изюминка бар да эмнеге биздин хирургдар Кыргызстандын хирургдары башка хирургдарга караганда жакшы жасайт пластиканы. Шыктуулугунан табигый кандайдыр бир жаратылыштын кандай таасири болсо керек. Балким бирдемеси бар. Ошон үчүн бүт Орто Азиянын баарын да калып келсек, эмнеге жок? Бирок Айнура же сиз ушул максатында былтыркы жыл былтыр дагы, быйыл дагы ушул жаз мезгилинде атайын ушул конгресс өткөрүп келесиз. Ошон жыйынтыгы кандайдыр бир ошол өткөрүү жыйынтык берип атабы? Мындай болду да, жанагы мен өткөрдүм, бирок бул мындай патриоттук нерсе болуп калды. $20,000 кетти. Самолеттерин төлөдүк, Питерден, Москвадан, Ташкенттен. Тараптан келди да. Бүт өзүбүз төлөп алып келдик. Минздрав аркылуу врачтардын баарын чакырттык. Биздики билесиңер да, бюрократизм, калайм, калабайм дегендерди бекер тамак бердик, окуттук, окуттук. Ошону башта эле деген демилге болчу. Анан пандемия болуп, тиги болуп, анан чындап айтсам, жыл сайын андай акча короп албайм, каражат жок. Ошол демилгени башкалар, бизде пластика мындай да, бул коммерциялык медицина, акча көп түшкөн медицина. Анан ошон үчүн хирургтар кетип калып атпайбы, улам бир клиника ачып койлу, кел, мен сага көп төлөп берем деп. Биз эчтеке билбеген хирургтар табып атабыз. Мына 17 хирург, эчтеке 0. Мектеп, мындайча айткан мектеп сиздер, сиздер. Мектеп, эчтеке төлөбөй келип окушат, колун аябай көндүрүшөт. Анан башкалар сыйпап алып кетип калышат. Анан баары бириксе деген ойдо болчумун да, бизде биригүү жок. Биригүү жок, көрө албастык, ар бири өзүн ойлойт. Мен көп эле айтам, кеңири карайлычы. Мындай көзүнүн мурун учун карабай тияктуу карасак, анан көрө баарыбыз бириксек, бүт ташыйт элек. Иностранецтин баарын ташыйт элек, бүт баарын өнүктүрөт элек, өзүн өлкөбүздү дагы өнүктүрөт. Жок, азырынча андай жок, биригүү жок. Бирок бирок биригүү жок, кандайдыр бир тармак жаатына келгенде болуш керек. Ал эми жалпы улутка тийиштүү нерсе болгондо биригүү кыргыз ал жагынан бизден критикалык моментте деп койсо, критикалык моментте гана, а болбосо ушул жаатта да токтоло кетким келип жатат. Мынакей ушул жакын арада бир чоң кайгылуу кугалаң өтүп болуп кетти Баткен облусунда, э анан ошол жерде дагы сиздин ушул Баткен облусундагы айымдар сизге кайрылып жана кандайдыр бир жардамдарды багыттарды кылып жатасыздар. Мен ошондо кызыгып калдым. Сиздерде кандайдыр бир коомчулук барбы же кандай ирээтте, кандай деңгээлде алар сизге кайрылышты? Негизи биз өлкөдө болуп аткан нерсенин баарына реакция беребиз. А, биз частный клиника деп эле отуруп албайбыз. Бизде клиникада негизи патриотизм аябай күчтүү. Менин инилерим аябай патриоттор. Жана билесиздер, эпидемияда да уктабай бир ай жөн эле аренда төлөп, жана жаздыкча бар, кислород жаздыкча бар, бекерде отурдук, аны өзүбүз алып келип, күнү түнү хирургдарга жаман көрүнүп, баарын кыйнап, түнкү дежурство менен иштедик аябай. Анан буда дагы мындай болду. Мага подписчиктерим эле жазды, мен пост жаздым Баткен жөнүндө, анан подписчицаларым жазды. Ушинтип отурабыз, мына сыртта жанагы октор атылып атат, тиги бу деп анан бирөө жазды. Тоонун арасында качкан айында. Ооба, ооба, ошолор жазды мага, ушундай тоодо жүрөбүз деп. Интернет тартып атат деп. Анан мен дароо чалдым. Эмне болду, тоодочусуңар менен ошондой деп балдардын сүрөттөрүн жөнөттүм. Жүрөгүм ачты, СМИде болсо баары жакшы, баары жакшы деп аткан мезгилде, ооба, баары сонун жайгашып койдук деп. Анан мен ошо дарууну ошону пост кылып чыгардым, бирок мамлекет эме берди, реакция берди, аны тосуп алып эмечти. Анан биз өзүбүз клиникадан да 40,000 сомду чогултуп аларга жөнөттүк. Эмеден Исфанага жетип тосуп эметип алышты мэрия, сүлүктүүдөн тосуп алып үйгө жайгаштырып барып, ушунчалык жүрөгүң ооруйт да, чал, кемпирлер, байкуштар ыйлактап аткандар. Ошол жардам бердик. Азыр деле мына кечээ эле жазыштым, апамдын көзү көрбөй атат. Жардам бериле деп мен бияктан врачтар менен сүйлөшүп берип атам. Анан мен да ушул суроону бергим келип жаткан болчу да, ушул баягы сиз моралдык жактан, материалдык жактан жардам бердиңиз. Ал эми ал жерде айрымдары баягы өрттөнгөндөр болду, күйгөндөр болду, э айрымдарга ок тийгендер болду. Кандай болгон учурда дагы баягы физикалык дене турпатында кандайдыр бир жабыркалабы? Анан ушул кезде сиздин клиниканыз Ошто дагы бар билебиз, э анан Бишкекте дагы бар. Анан кайсыл бир жаатта кандай жеңилдеткен болобу же жардам иретинде кызмат өтөгөнгө кандай карайсыздар?
Без реконструкции кылбайбызда, бул бир аз башкачарак, пластика бул бөлөк, бул сулуулук, а реконструкция бул көрүп ден соолук. Бизде андай хирургтар жок азырынча реконструкция менен иштеген. Эгерде болсо эч бир маселе жок, анан кайрыла элек. Эгерде кайрылса, балким мага мисалы кечээ эле ошо апамдын көзү көрбөй атат деп кайрылды. Мен биякта тааныш врачымды таптым. Мурда келсе $2000 сураптыр операция. Азыр ошо болгону джипсип хрусталик эле алып атат, 10000 сомго эле. Расходын төлөй эле палатасын бүт бекер кылып беребиз келсин деп атат. Мен айттым, мен силерге реклама кылып берем, ошо орду кабыл алып эметип койгулачы депчи. Бирсе жакында келет. Мен ошондой жардам бере алам. Анан эгерде бизде жасалса ошол нерсе, маселе жок, жасамакпыз. Айнуржи, мынакей пластикалык хирургия деп калды негизи Кыргызстанда. Башында жогоруда айтып кеткен, чынында бизде сулуулукту башкача көрөбүз да. Биздин көз өзү эле сулуу көрөт адам баласын. Анан кийин мындай ой келет экен. Канчадагы Европа өлкөлөрүнүн башка чет элдиктерден биздин бет түзүлүшүбүз, кебетибиз айырмаланып турат, көзүбүз баягы кичине, кээ бирлери жылчып, кээ бирлери тостоюп дегенде, анан кийин ошо чет жактагылар баягы туристтерди тартабыз деп кылып атып көзүбүз, ал жактын баасы ал жака короткондон көрө бизге короткон жеңилирээк да, кансүнө туриста болуп табигатка да суктанып кетет. Ал жактан келгендер болуп атабы чындан эле ушундай Кыргызстандын хирургиясы күчтүүрөөк деп? Анан жана алардын беттердин түзүлүшүнө жараша ошол кызмат өтө эле жазалабы, жасай алабы деген. Биздин хирургтардын квалификациясы жакшы эле бүгүнкү күндөчү, бирок дагы өсүш керек, өсүш керек. А күндө кылдаттык менен өсө турган пластикалык хирургия, мына кел үйрөнүп кет, баары бар деген эч жерде жок. Тиги жака барып, мисалы $1000, $2000 төлөп, кичинекей бир нерсени, бир кичинекей сырын үйрөнүп келет. Тияка барып, бул жипти мындай тигиш керек деп үйрөнүп келет. Ошентип акырын жеке эме алат да. А биз болсо баарын бириктирип туруп, сеникин сен үйрөнөсүң, сеникин сен үйрөнөсүң, сен баарын үйрөнөсүң. Универсал, үйрөнөсүңөр деп туруп, анан бир эме болсо, мына көрдүңөрбү, мына жер туура эмес тигилип туруп, баарыңар киргиле көрөсүңөр. Туура эле го дем ошол деле баягы өзүчө тажрыйба деле болот болуш керек. Ошондой кылып эметебиз да, анткени тармак бүтөрдү иш. Жок, анткени пластика бул аябай мындай өзүмчүл адам болуп калат. Негизи эле хирургтар өтө амбициозный да, а пластикалык хирургтар эки эсе амбициоз. Анан медициналык туризмге келип атышат, Америкадан келет, Италиядан келет, көп жерден эле келет, бирок айтсам да поток болу элек да. Поток болсо сейрек. Ооба, ошондой болуш үчүн өлкө жардам бериш керек. Жолду түздөш керек, визаларды жеңилдетиш керек, коопсуздукту караш керек. Эртең келген иностранецтин башка бир коюп акчасын жууп кетпегендей кылып алдабаш керек элдер, иностранец жакшы тейлеш керек, күлүп баары бүт жерде аэропорттон баштап тиги эмечи. Жалаң биз эч нерсе кыла албайбыз. Кыргызстанда эл аралык бренд кылалык десек, анда баарыбыз иштешибиз керек. Сөзсүздөрдөн анан мен дагы бир ушул соңку суроолордон болсун, бизге да убакыт ушул чын эле убаны калды. Абдан бир жакшы кызыктуу тема козголуп кетти бул жерде. Чынында эле биздин кыргызстандык сулууну каалоочулар, айталы эми эле айымдар мырзалар, эмнегедир ушул Европа жааттын, ушул Европанын көзүндөй көздү каалашат, Европанын жагындай жаакты каалашат, ушуну жасашат эмеспи? Бирок биз азиат болгондон кийин биздин дене түзүлүшүбүз, бетибиздин түзүлүшү, көзүбүздүн түзүлүшү башкача эмеспи? Ошонукундай европаларды кандай жасай турган болсо бизге жарашабы? Баарына эле жараша берби? Негизи беттин калыбын алмаштырып, ооба, же компромисс барбы? Кайсыл бир жок, ар бир адамга жеке караш керек. Биринчиден биздин Азия улутундагы айымдар мындайча орусча термин которуп атат, миленький, хорошенький деген. Сүйкүмдүү. Жылдыздуу, сүйкүмдүү деген. Биздин бетибизди ошондой кылып жасаш керек. Жылдыздуу, сүйкүмдүү. А биздин көбүнчө хирургтардын, Кыргызстанда деле жасап жүргөн хирургтардын катасы европалыктыркындай кылып мындай кичине чоң чоң разрездерди кылып коет, анан сүйкүмдүү кылбайт да. Анан көздөрү ооруп аткандыкындай. Ошол, ошол. Мен ошон үчүн какшап эле келдим. Сүйкүмдүү болуш керек. Сенден чыккан адам жашынакай болуп калыш керек. Сага чейин кээ караганда сизден чыккан адам жашынакай. Демек тескерисинче башка улуттун өкүлдөрү ошо Азия улутунун өкүлдөрүнө окшош керек экен. Эгер сулуу болом десе көбүнесе. Негизи эле туура байламдап кеттиңер, анан дагы негизи эле баягы ошол сүрөттө көрөт, мен ушул Ким Кардашьянга окшошкум келет, мен анан Анжелина Джолинкине окшошкум келет деген сыяктуу кылганда, мен баягы кээ бир учурларда суроо пайда болот да, ал сага жарашабы депчи. Бизге блефаропластика тууралуу аябай көп суроот алып атат. Азыр ошо окуу борборун эметип атабыз, онлайн академия деп. Бул чоң проект, анын үстүнө да иштеп атабыз, просто убакыт жок да баарын эметкенге. Бияка косметологдорду окуткантасыздарбы? Косметолог, пластикалык хирургтарды
азырынча бұл проект. Ол азыр проект. Анткени ошо Европа, Орусиялар бизге ошо көздү жасаганды үйрөнгөнгө келгилери келет да көбүнчө. Алар ошо көздү бизде аябай тажрыйба көп да, анан биздин көз эң оор жасаганга. Европалыктардыкы жеңил аябай. Анан ошол жерден тажрыйба алгысы аябай келип көбү ошо жака запрошот. Мисалы биздин клиникада азыркы учурда эки эме бар, стажер бар, Орусиядан келген эки бала окуп атат ошо. Окуп билим алып жүрөт. Айнурже, кечирип коюңуз да, мисалы биздики айырмачылыгы биздин көзгө ичинен жыл чыгган болушу мүмкүн, ал жактыкы баягы тостойгон болушу мүмкүн. А татаалдык эмне болот, мисалы жазалуу жолдорун эмне жалпылап айтып кете турган. Менде биринчи суроо, орус болотун алар эмнеге көз жасатышат? Аларга биздикилер мисалы үчүн эмнекей эме чыгарат? Сурма чыгарышат. Картайганда, түшүп калгандай, алардын сурмасы бар, бүт бары бар, аларга чип окшоштуруп жараштырып кереги жок. А бизге болсо кадимкидей эле художник сүрөтчү болуш керек. Сүрөтчү болбосо ойдогудай кесип салса жарашабы жарашпайбы жаман болуп калат да. Ошон үчүн хирургка келерин асына аягын караш керек да, вкусу кандай экен. Эң башкы сыр ушунда турбайбы көрсөм. Баракелли. Керечекен сага эме алтын сырга кулагы. Чоң рахмат, чоң рахмат. Бул мен үчүн бир басы баягы эң басы жок кеңеш болуп кетти ушул жерденчи. Чынында эле жакшы маек болду, абдан баягы жемиштүү маек болду окшойт бүгүнкү биздин маегибиз. Сиз менен маектешкенди биз да көптөн бери сагынып калыптырбыз. Анан ушул келип бергениңизге биз албетте биринчиден ыраазычылык билдире кетели, анан ден соолук каалап кетели, эртерээк жарыкырап дал ушул заманбап технологиянын артынан адам канчалык деңгээлде тез жана бат сулуу болот экен деген тастыктап элди дагы бир ирет суктандыра бериңиз демекчибиз. Эскерте кетсек, Айнура Сагынбаева болду. Ошону менен бүгүнкү бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип калды. Анан биздин эфирибиздин соңунда бир жакшы нерсени айта кеткибиз келип жатат. Ушул ишемби жекшемби күндөрү Асанбай борборунда, Борбор калабызда жайгашкан ушул ММА жана панкратион федерациясы тарабынан Азия чемпионатына атайын кыргызстандык мыкты мушкерлерди тандоо чемпионаты өтөт, мелдешүү өтөт. Бул мелдешке келип катышып, биздин кыргызстандыктарга жакшы колдоо сүрө көргөзүп кетиңиздер. Мыктылары жеңип, да ушул Азияга чыгып, Азиянын мыктыларынан дагы осуш суугун э биз көзүшүн демекчибиз. Эскерте кетмекчибиз, 22-си, 23-чү май күндөрү Азия Асанбай борборунда болмокчу. Ал эми бизден да ошол боло турган күндөргө, мелдештерге билетти бекер алууга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Ар эртең болот, э? Абдан ак көңүлдүүбүз кармап турган учуру, эртеңки күнү сиздерге дал ушул билеттерди көрүүчүлөрүңүзгө ыйгарабыз деп айта кетели. Андыктан бизге бөлүнгөн 2 сааттык убактыбыз дагы соңуна келип калды. Аткан таңдын батмай бар демекчи, сиздерге 2 саат бою кызматта менин татынакай кесиптешим Гүлгүн Көйнөк жалым Жанар Эсенова жана ошондой эле мен Азат Байбеков болдум. Кайрадан кийинки көрсөтүүдө түз эфирде, түз ободо көрүшкөнчө бар болуңуздар. Саламатта калыңыздар, дагы бир жолу баарыңыздарга кутмандуу таң жана ийгиликтүү күн каалайбыз.